Рысбек мырза, сиздин фанатыңыз болом мен дагы. Ошол сизде бир сураныч, сиздей бир депутат болгум келет. Кол саатыңызды балким сурасам, мага тапшыра алат белеңиз? Саатымды сурадың, дагы жакшы, шакегимди сураган жок. Бул жердеги эжекелер, эми биринчи жолу мен ушундай ыңгайсыз абалга келдим, ыңгайсыз абалга келдим. Ары ойлондум, бери ойлондум. Мындай барсам, атым өлөт, мындай барсам, өзүм өлөм. Неси болсо ошо болсун, ат башка бар, сааты жок келдим эле деп. Сен да мендей депутат бол, мен сага саатымды таштап кетем. Бу азыркы жаштар кыйын, мындай карады. Менин саатым караса, 350 сом. Ырыскелди байкеникин караса, 2000 доллар. Анан байкеники сурады. Рахмат.